Бүгүн 3 декабрь күнү 2023 жыл. Міне, Бабуршах фермер лопатасын қазір тексеріп көреміз на прочность. Міне, қайтып орнына қойып қойдық. Нормально. Вообще сынбайды. Бүгін 15 декабрь 2023 жылы Алматы қаласында далада минус 20 градус болып тұр. Қараңыздар, аязда да сынбайды біздің лопаталар. Соны көрсетеміз қазір. Бұл лопаталардың подделкалары бар. Мына үш тұрған түрі подделка. Кел, мына жақын, мынадай жақында. Мыналар оригиналдар міне. Оригиналды қалай ажыратуға болады? Қара, қара. Оригиналында жазуы бар. «Бабушах фермер» деген жазу бар, сол оригинал. Давай, енді подделканы ұрып сынып көрсетемін. Минус аязда, далада минус 20 градус аяз, қара. Шашылып кетті ма? Қара, родной, бері кел. Қара! Көрдің бе? Қара. Минус 20 градуста. Подделка сынып келеді. Енді оригинал ұрамыз, қара. Оригинал сынбайды, гарантия, қараңдар. Қара. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бері кел, давай, родной, қара. Вообще сынған жоқ. Ары ұзақ, ұзақта, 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 қара. Енді қара, сапталған күнді ұрамын. Қара. Бері кел, жақында. Ледоруб сияқты жұмыс істейді, давай. Бұл таза оригинал, қара. Бабуршах фермер. Келіңіз, қолыңызда.